Чыгармачылык чыйырында терең из калтырган Дарыйка Жалгасынова көп кырдуу талант. Ал жалпысынан искусство тармагына 45 жыл кызмат өтөп, опера артисти гана эмес, акын катары да белгилүү. Өзүм сүйгөн кесибимди тандап алдым. Ошонун өтүлүнө чыгып, мына 50 жыл сахнада жүрөт деген нерсе жарым кылым. Бул чоң нерсе. КТРКнын баяндамачысы Зулумбек Нурбаев белгилүү опера артистин жакындан билет. Композиторлар бирикмесинин мүчөсү Дарыйка Жалгасынова жөнүндө бир катар көрсөтүүлөрдү жасаган. Дагы Кудайым буйруп, ал кишиге 3-чү даражадагы Манас орденин дагы тапшырылып атышы бул өзү кыргыз искусствосунун чоң сыймыгы. Мен айтар элем, бул кишинин чыгармачылыгы өзгөчө кыргыз телевидениясында, радиосунда өтө баалуу. Бирге иштеген кесиптештери да Дарыйка Жалгасынованын Манас орденин алып жатканына сүйүнүп турушат. Анткени алардагы каарманыбыздын маданият тармагына өтөгөн ат көтөргүс кызматын жогору баалашат. Чарчаган киши, ооруп турган киши дагы эгерде үйдүн укса, кандайдыр бир айыгып кетет, ооруган киши болсо да айыгып кетет деди. Мына чындыгында ошондой да. Эми кээ бир жүрүүчүлөр айтчы, мисалы мондай сулуу адам дейт, еще сулуу менен үн менен ырдаса кандай рахат деп. Дарыйка Жалгасынова чыгармачылыкка 1966 жылы Москвадагы Петр Ильич Чайковский атындагы консерваториянын вокалдык факультетин бүткөндөн кийин келген. Ошондон тарта эмгек жолу башталып, ал жакта 1978 жылга чейин иштеген. Сахнада театрды түптөгөн Бейшеналиева, Гизбаева сыяктуу улуу инсандар, Малдыбаев, Жумахматов, Давлесов, Молдобасанов сыяктуу шумкарлар менен бирге ырдап такшалган. Улан Бакиров, Үсөн Көлбаев, Азамат Кыдыр Токтоев, Коомдук Биринчи канал.